кабинетинин ачкычын кайра-кайра салып, ача албай жаткан жаран мамлекеттик кызматкер. Болгондо дагы жөнөкөй катардагы жумушчу эмес, Чүй облустук сотунун төрагасы. Ал масабалында жумушуна кире албай жаткан видеону президент Садыр Жапаров дагы көрүп, катуу сынга алды. Таңдыңыз бүгүн экен. Чүй облустук сотунун төрагасына окшоп турат. Мына бир килейген областтын төрагасы, ушу соттордун төрагасы бардык областты караган күндө арак ичип мас экен. Күндө мас келет экен. Күндө ушинтип кабинетине кирет экен мынакей. Анан ушундай соттор менен биз кантип реформа жүргүзөбүз? Ошондуктан урматтуу жогорку соттун төрайымы, тазаланыңыздар. Бүгүн немедленно чакырып туруп, соттук кеңештин жыйынына салыңыз. Сизге ушундай тапшырма. Тиешелүү жыйынтыктарды чыгарабыз. Чыгарыңыздар тез арада. Биз качан гана соттор өздөрү оңолгондо, өздөрү кынтыксыз жүрүм-турумга ээ болгондо, анан адилеттүүлүк чечимди чыгарганга багыт алганда гана биз реформаларды ишке ашыра алабыз. Болбосо мен дагы бир жолу айта алаймын. Мыйзамдарды алтын тамга менен жазып өткөрүп алып туруп, соттордун алдына коюп берсек дагы биз мындай соттор менен реформа жүргүзө албайбыз. Элдин тагдырын чечип жаткан мындай соттор өзүн гана эмес, фемида өкүлдөрүнө, кала берсе бүтүндөй мамлекеттин аброюна шек келтиргени бышык. Президент Садыр Жапаров алар кесипкөйлүктүн төмөндүгүнө жана бир тараптуулукту көрсөтүү менен мыйзамдуулуктун принциптерин бузуп жатканына токтолду. Соттор жана укук коргоо органдарынын кызматкерлери өзгөчө маанидеги мамлекеттик институту экенин өлкө башчы эскертти. Өлкөдө сот реформасы жүргүзүлүп жаткандыгына карабастан, сот жана укук коргоо системалары өздөрүнүн негизги функциясын бузулган укуктарды коргоо жана калыбына келтирүү ишин жетиштүү жана натыйжалуу деңгээлде аткара албай жатат. Коомдо ушундай пикирдин үстөмдүгү сакталып жаткандыгын эскерте кетейин. Өлкөдө иштеп жаткан айрым эл аралык уюмдардын изилдөөлөрү көрсөткөндөй, инвесторлордун сот жана укуктук системасына ишеничи төмөн. Алар биздин сот жана укуктук системабызды мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоп бере албаган система катары баалашат. Мындай жагдайда биз мамлекеттик бийликтин өкүлдөрү, жарандык коомдун, эл аралык уюмдардагы биздин өнөктөштөрүбүздүн пикирлерин кунт коюп угуп, тийиштүү жыйынтыктарды чыгарууга милдеттүүбүз. Деген менен сот жана укук органдарындагы кемчиликтерди жоюп, зарыл иштерди реалдуу түрдө жүзөгө ашырууга мүмкүнчүлүктөр бар. Ириде конституциялык түзүлүштүн негиздеринин кол тийбестигин камсыздай турган, жарандардын укуктарын коргогон сот системасын түзүү маанилүү. Ал үчүн соттук укуктук реформаны жандантуу сааты келип жеткенин президент Садыр Жапаров белгилеп, мыйзамдарды сапаттуу жаңыртуу жана өркүндөтүүдөгү негизги баскычтарга токтолду. Биринчи этап: тергөө жана сот өндүрүшү маселелерин жөнгө салган мыйзамдардын учурдагы абалына баа берүү. Алардын негизги карама каршылыктарын жана өркүндөтүүнүн баштапкы пункттарын аныктоо. Экинчи этап: мыйзамдарды өркүндөтүүнүн артыкчылыктуу учурдагы негизги келечектүү багыттарын аныктоо жана аларды жүзөгө ашыруу. Кеңештин урматтуу мүчөлөрү, сот өндүрүштөгү терс көрүнүштөрдү жоюу үчүн Оболу жазык кодексин, процессуалдык жана башка кодекстердин, ошондой эле укук коргоо иштери менен сот өндүрүшүн жөнгө салуучу мыйзамдардын жаңы басылмаларын иштеп чыгышыбыз абзел. Ошол эле учурда Кыргыз Республикасынын азыркы конституциясы, атап айтканда анын адамдын жана жарандын укуктары, эркиндиктери жана милдеттери деген бөлүмү мыйзамдарды реформалоонун баштапкы негиздерин түзүүгө тийиш. Өлкө башчынын кодекстердин жаңы басылмаларын кайрадан иштеп чыгуу керек деп айтканы жүйөлүү. Учурда жазык процессуалдык кодекси, бузуулар жөнүндө жаза аткаруулар жана жоруктар жөнүндөгү кодекстер бүгүнкү күндүн талабына жооп бере албай жатканы буга далил. Соңку жылдары кылмыштуулуктун саны өсүп, ага каршы туруудагы иш аракеттер солгундап кеткени да негиз. Гумандаштыруу деген урандын астында жакшы максаттар коюлганы менен иш жүзүндө кодекстер таптакыр терс натыйжа алып келүү менен сот укуктук реформасынын негизин түзө турган мыйзамдар укук коргоо органдарынын сотторду туңгуюк абалга кептеп, айрым органдарда жүздөгөн кылмыш иштери мөөнөттөрүн так эместигин, сотто каралбай жаткандыгы канчалаган адамдардын тагдыры чечилбей ара бөк тургандыгы ачыкталды. Мындай абалдан чыгуунун жолу албетте кодекстерди
кабыл алуу. Кеңештин алдында түзүлгөн эксперттик топко ар кылуу тармактын 70-тей дасыккан адиси тартылып, кодекстердин жаңы долбоорун иштеп чыккан. Документ Кыргызстандын тарыхында алгачкы ирет мамлекеттик тилде жазылып, 5 кодекс 4-кө кыскартылды. Кылмыш жаза кодексинде, анан кылмыш жаза процессуалдык кодекстеринде каралган жанагы соттук вилка деп, жанагы 2 жылдан 5 жылга чейин, 5 жылдан 10 жылга чейин деген вилкалардын баары кайрадан жаңадан каралып чыкты. Башка жактында диспозициясы, санкциясы дагы бир тобо болду деп айтсак болот да. Анан жазык кодекси деп аталып келген экен. Муну дагы биз такыр башкача оңдоп, кыргызчасы кылмыш жаза кодекси деп аталды да. Ошондуктан башкача айтканда ички мазмуну менен аталышындагы биздин баягы улуттук мамлекеттик кыргыз тилибизге дал келтирип, ошо Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу ушул кылмыш жаза мыйзам актылары кыргыз тилинде жазылды деп айтсак болот. Өзгөртүүлөрдү талап кылган документтердин бири бул кылмыштардын жана жоруктардын кодекси. Эгерде буга дейин жоруктар кодексинде үй бүлөлүк зордук зомбулук үчүн 30,000-ден 60,000 сомго чейин айып же болбосо коомдук жумуш каралып келген. Эми ууру токмокко алуу 2 же андан көп жолу катталса, анда кылмыш катары саналып 5 жылга чейин эркинен ажыратуу сунушталууда. Ошол эле учурда тергөө иштеринин конкреттүү мөөнөттөрү жоктугун улам коомдо көптөгөн сын пикирлер айтылууда. Бул көрүнүш айрым укук коргоо кызматкерлери үчүн тергөө иш аракеттерин, анын ичинде жарандардын конституциялык укуктарын чектөө сыяктуу терс иш аракеттерди жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк берип жатат. Сот системасын реформалоонун алкагында соттордун жоопкерчилигин күчөтүү зарыл. Бул жаатта Конституциялык сотто бир катар талаптар коюлду. Айтсак, бул тармакка курагы 40-тан төмөн эмес жана 70-ке жетпеген дасыккан адистер келе алат. Анан албетте юридикалык жаатта 15 жылдык тажрыйбасы болуусу кажет. Конституциялык ченемдерди ишке ашыруу үчүн мыйзам долбоорунда Конституциялык соттун судьяларынын курактык чегине жеткенге чейин шайлоо. Ошондой эле президент тарабынан жогорку кеңештин макулдугу менен төраганы жана төраганын орун басарын 5 жылдык мөөнөткө дайындоо. Мыйзам долбоору конституциялык сот өндүрүшүнүн конкреттүү маселелери боюнча гана конституциялык сотко кайрылуу укуктуу кайрылуунун субъектилерин аныктайт. Конституциялык сот өндүрүшүн жазуу жүзүндө жүргүзүү мүмкүнчүлүгүнүн жол жоболусу каралат. Тактап айтканда, сот айрым категориядагы иштер боюнча сот ишин 12 угуларды өткөргөндөстөн тараптар тарабынан берилген жазуу жүзүндөгү документтердин негизинде гана аларды чакырбастан жүргүзүүгө укуктуу. Бул ашыкча бюрократияны кыскартат жана сот үчүн да тараптар үчүн дагы процесстик үнөмдөөгө алып келет деген ойдомун. Ошону менен бирге Конституциянын расмий чечмелөөдө белгилей кетсек, баш мыйзамдын жаңы редакциясына ылайык судьяларды жоопкерчиликке тартуу жөнүндө маселелерди кароо укугу судьялар кеңешине ыйгарылган. Кабыл алынган конституцияда тартип комиссиясы жана анын укуктары белгиленген эмес. Бирок соттук өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоорунун 23-чү беренесине ылайык жогоруда белгиленген маселелерди кароо судьялар кеңешинин тартип комиссиясынын ыйгарым укуктарына киргизилген. Аталган ченемдер Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык келишине күмөн жаратып, конституциялык сотко арыздардын түшүшүнө негиз болуп калат. Ошондуктан бул маселеге өзгөчө көңүл буруп, аракеттеги конституциянын талаптарына ылайык келтирүүнү талап кылат. Ушу тапта жаңы күчүнө кирген конституциянын алкагында ченемдик укуктук базаны ылайыкташтыруу аракети көрүлүүдө. Ага ылайык сот ишмердүүлүгүн жөнгө салуучу негизги мыйзам долбоорлору иштелип чыкты. Буга кошумча конституциялык сот ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатат. Конституциянын жаңы редакциясында конституциялык сотко берилип жаткан жаңы ыйгарым укуктарды эске алуу менен карап чыкканбыз. Ушундан улам ушул органдын статусу жана конституциялык сот өндүрүшүн жүргүзүүчү процедуралык маселелерди аныктаган ушул эки мыйзам долбоорун бир бүтүн мыйзам долбооруна бириктирүүнү эп көрдүк. Ошондой эле айрым процедуралык уюштуруучулук маселелерди конституциялык соттун регламентине киргизүүнү
сунуштайбыз. Соттук жана укуктук системаны жакшыртууда жарандык сектордун ою албетте эске алынган. Алардын сунуштары дагы мыйзам долбоорлорго киргизилип, бул деген укуктук базаны жакшыртууга түрткү болду деп эсептейт юристтер. Мындан сырткары жарандык сектор парламент жана мамлекеттик органдар менен тыгыз кызматташууга даярдыгын билдиришти. Те предложения, которые мы вносили по УК УПК, да? Кылмыш кодексине биз тараптан берилген сунуштардын айрымдары киргизилди. Айрымдары орун алган жок. Бирок жумушчу топ менен биргеликте биз азыр бирге документтердин үстүнөн иштеп жатабыз. Биз мындан ары да кызматташууга даярбыз. Биз тараптан соттордун жоопкерчилигин күчөтүү, көз карандысыздыгын камсыздоо жаатында бир катар сунуштарыбыз бар. Коомдук өнүгүүнүн учурдагы муктаждыктарын чагылдырган кемчиликсиз мыкты мыйзамдардын болушу укук коргоо органдарынын жана соттордун натыйжалуу иштөөсүнүн маанилүү шарты. Мыйзамдар бир ордунда өнүкпөй, укук коргоо ишин жана сот өндүрүшүн өнүктүрүүгө тоскоолдуктарды жаратпастан, мезгилден артта калбай өркүндөп турушу зарыл. Мындай пикирин билдирген өлкө башчы Садыр Жапаров мыйзам долбоорлорду жогорку кеңешке киргизүүдө ар бир сын пикирлер эске алынып, сунуштар киргизилерин белгиледи. Кыргыз Республикасынын судьяларынын статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамы, Кыргыз Республикасынын сот адилеттиги иштери боюнча кеңеш жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамы, соттук өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодекси, Кыргыз Республикасынын жазык процессуалдык кодекси, Кыргыз Республикасынын башкаруу эрежелерине каршы укук бузуулар жөнүндө кодексе. Мыйзам долбоорунун Кыргыз Республикасынын конституциясынын 85-чи беренесине ылайык Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин кароосуна киргизүү сунушталсын. Белгилей кетсек, укуктук коргоо маселелерин жөнгө салуу максатында март айында президентке караштуу сот жана укук коргоо ишин өркүндөтүү боюнча кеңеш жөнүндө жарлыкка өлкө башчы Садыр Жапаров кол койгон. Ал кеңеш берүүчү жана консультативдик орган болуп саналып, нормативдик укуктук актылардын долбоорлорун иштеп чыгуу боюнча сунуштарды даярдоо максатында түзүлгөн. Салабат Эркетаева жана Дил Абубакир уулу, ЛТР Бишкек.